Азыр аялдар боюнча сөз болуп атат, урматтуу бир туугандар, өлтүрүп койду деп. Эгерде бир адам бир адамды өлтүрсө, кантип өлтүргөн болсо, ошондой өлтүрүлүшү кажет шарият боюнча. Эгерде уруп өлтүрсө, ислам соту өкүм чыгармак, ошону уруп өлтүргөн атайын солдаттар чыгармак, солдаттар уруп жүрүп өлтүрмөк дегени. Ушундай: колго кол, бутка бут, көзгө көз, жанга жан, тишке тиш. Өлтүрдүбү, кантип өлтүрсө, ошентип өлтүрүлүшү кажет. Уруп өлтүрдүбү, ошо эркек алып келип туруп, беттерин жаап, маска менен мамлекет буйрук берет. Анан ошону өлтүрө тургандар барып, жөн асып өлтүрбөйт, анда жыргал болуп калат, тепкилеп жүрүп өлтүрөт. Урса, уруп жүрүп өлтүрүш керек болот. Ошо элге тартылып көрсөтүлүш керек, элдер ошону көрүш керек болот, урматтуу бир туугандар, жаза катарында. Анын жашаган укугу жок деген сөз, урматтуу бир тууганым. Аны Кудайым берет, жанды берген Кудайым ошонун жанын алынышын ошондой кылып.